Бийиктен келет жазуулар дайра агылып, белеги кыргыз болгондор барат жаңырып. Жарашык берип, жардамга келет асмандан, балки деп жазган бүгүнкү күнкү жаңырык. Соодасы бүткөн айрымдар барар түшүнбөй, өздөрүн сезип айрыкча бийик, бак улук. Санаага баткан кыргыздын айтып тагдырын, жарыя кылам чынында Кудай бардыгын. Кенедей чырдын кереги жогун айтайын, керилтип көөдөн жоготкон пейил тардыгын. Белестен белес аша алган адам жолукса, көөнүндө турган айткынын капа бардыгын. Баратып жолдо бакшактуу калаа четинде эсиме түштү төмөнкү баян кечинде. Келеке кылып кетишкен айрым кемдердин келечек иши кемирин салам эсиңе. Эшиктен кирип төрүңө өткөн жамандын сыйлыкты баптап такканын көрдүм төшүнө. Эсиме келет, эскерем жолдун сапарын. Толуктап барсам деп ойлойм өсүү катарын. Кабатыр болуп чүнчүдүм кээде санаркап, оңолбой кыргыз турганда чындап капамын. Кабылан Манас көрсөткөн жолдун чокусун мелжеген сайын мекенге көөнүм ачамын. Алсырап келет айныксыз жолдун жүрүшү, бүгүнкү бийлик салбасын башка чүлүктү. Чын сырым айтып, алдыга баштап барсам дейм, көргөндө кээси тебишсе келген ырыскы. Ыр менен жазган саясий жолдун жүрүшү көөдөнгө батпай, камданып алыс чыныкты. Чагын чыгындым карап, жан жагым абдан капабы. Өзгөртүп тагдыр адамдар бара жатабы. Жабыркап карап тургандар бүгүн көбөйсө, айрымдын арам дагы эле чыгат атагы. Азаптуу жолдор өңүтүн бурса болбойбу, түгөнбөс бүгүн болду го кыргыз чатагы. Асмандан карап эр Манас салып кабарды. Жакабыз аздап бүгүнкү күнү агарды. Аткан таң айтып алдыда турат кабарлар, кыргыздар дагы жайышты жайма базарды. Байрагын алган кыргыз эл бир аз тыңысын, билгиле бүгүн өлкөдө болгон абалды. Өзөрүп көңүл, зыркырап кыргыз жатканда, айттырган эле Кудай да ырын асманда. Ала Тоо ичин абайлап бүгүн карасаң, мыктылар айрым билинбей барат чапканда. Баалашса боло байыркы кыргыз чарбасын, алдыга чыксын мыктысы азап тартканда. Чабалдар толуп түшүшсө бүгүн кайыкка, чабарман келет тартсын деп кээсин айыпка. Апапак таңдан ааламдан келип кабарлар, сүйлөнүп барат сүйлөбөй турган балыкта. Бааланбай эми айталык жолдун жосунун, антпесе бүгүн кыргыздын жону арыкта. Айлана толкуп, алдына салып Манасты, тоолордун бийик үстүнөн чыгып карашты. Чоочундар жүрөт чоросу болуп башчынын, Акаев менен ичишкен чогуу шарапты. Кандаган оозуна арчууга али үлгүрбөй калышкан тура, айтышып толгон санатты. Сагызган болуп шакылдап кирип алгандар, шаабайын суутуп кыргыздын бүгүн барган бар. Байкасаң боло байкерлик келбейт анда эле, өчүрөт отту куйругун музга малгандар. Сабаалап учкан каркыра буга көбөгө, анда эле дагы толотко кайра армандар. Тагдырын кыргыз айтышат бийик ааламдан. Айтканын Кудай, андыктан дайым карманам. Тапкычы болсом элине келген кыргыздын, ачыгын айтып чыга алыш уйкум далдаадан. Тоюнуп эле калгансып турат кээ бири, уурдашып тоноп казына мүлкүн карманган. Өмүрбүбү Бекалиева, Бал китеп 1.